Асыл бир акылман бир кездерде дүйнө жүзүндөгү эң ийгиликтүү адам бул башка бирөөлөрдүн ийгиликтүү иштөөсү үчүн пайдалуу түптөгөн адам деп жазып калтырган экен. Бүгүн азыркын азаматтар автарды көрсөтүүсүндө да ушул башка инсандарга жумуш орундуктарын түзгөн дагы бир азаматыбыз туурасында кеп кылабыз. Кызматыңызда болсо мен Айгерим Токтоналиева болом. Саламатсыздарбы? Адам баласынын бүткүл өмүрү кадимки дарак окшош. Канчалык бийиктеген сайын тамыры ошончолук тереңдикке жана караңгылыкка жайылып кете берет. Философ Фридрих Ницше. Ооба, ойчулдардын мындай ой толгоолору бекеринен эмес. Тээ байыркы адам ата ойуна жаралгандан тарта эле адам өмүрү бак дарак жананын берген мөмөсү менен тыгыз байланышта. Дин илиминде да дарак тигүүнүн соолу чоң экендиги туурасында баяндар бар. Ал эми өсүп жетилип, кайра ордуна жаңы чырпык тамыр алуусу үчүн кыркылып калган дарактардан күнүмдүк жашоо тиричилике зарыл болгон буюм тайымдарды иштеп чыгуунун да жакшы натыйжасы бар. Бүгүн биз дал ушул бак дарактарга экинчи өмүр берген жыгач осталардын эмгектери туурасында кеп кылабыз. Борбор калаанын чок ортосунда жайгашкан бул чакан ишкананын түптөлгөндүгүнө быйыл 3 жылдын жүзү болот. Ал жылдар аралыгында усталар кыргыз орнаментинин негизинде жасалган сааттарды, дүйнөнүн жана өлкөнүн карталарын, балдарга зарыл делген оюнчуктардын түрлөрүн, кеңсе буюмдары өңдөй бир канча буюм тайымдарды иштеп чыгарышкан. Биз сувенирлерден тышкары дагы мындай развивающий кичинекей балдар үчүн жыгачтан, табигый жыгачтан оюнчуктарды жасайбыз. Алардын ичинен айтсам, мисалы, молда жыгачтан ноутбук. Бул жакы кичинекей балдарга алфавитти үйрөнгөнгө, цифраларды үйрөнгөнгө мындай магнит чапталат да. Андан тышкары Монтессори деген мугалим болгон, ошонун методу менен мисалы кичинекей балдардын жанагы мелкая моторикасын өстүргөнгө мындай бизи бокстарды жасайбыз. Бул дагы жыгачтан жасалган. Азырынча игрушка направлениябыз токтоп турат. Мол, биринчи бир жакты жакшылап бүтүрүп алып, анан бирок келечекте ушул игрушканы дагы Кыргызстандан өндүрүп экспортко, дүйнө жүзүнө чыгарганга чыгарсак деген максаттарыбыз бар да. Игрушкалардан тышкары бул жактан брелокторду, мындай магниттерди Кыргызстандын символикасы менен чыгарабыз. Буларды көбүнчө Ош базар, Дордойдо сувенир саткандарга сатабыз. Алар туристтер алып кетишет да көбүнчө. Андан тышкары мындай блокноттор, тоосу менен кыргыздын сүрөттөрү түшүргөн блокнотторду жасайбыз. Мындай открыткаларды чыгарабыз. Цветочный магазиндер көбүнчө алып кетишет. Андан тышкары бул жакта органайзерлерди жасайбыз. Мисалы, бул органайзер 8-чи марка карата азыр. Бул жагында календарь менен, бул жак телефон койгуч менен, анан ручкаларды коюп столго койгон органайзер да бул. Көз жоосун алган мындай көркөм буюмдарды иштеп чыгууда бүтүндөй бир эмгек жамааттын мээнети жумшалат. Ар бир буюмду ар башка ыкма менен жасашат. Маселен, сааттар. Жөнөкөй эмес, этно стилде жасалган сааттар. Жалпысынан 5 этаптан өтөт. Биринчи мо эскиздер чийилип, андан кийин эскиз бул жактан биринчи пробный болуп чыгып, анан эгерде туура болгон болсо, анан массовый производствого кетиребиз да. Бул жакта ушул жактан программадан чийилет. Атайын программисттер иштейт, бул жерде. Бул жакта дизайнер, архитектор чийип берет. Тиги жактан биринчи этап ошондо чертежи чийилгенден кийин экинчи этап бул жакта резкага келет. Бул жактан компьютер аркылуу бул станокторго
чертежді жөнөтіп, анан ұшыл жақтан резка болып. Ұшыл жақтан кесілет. Кесіліш үшін ола, бұл станоктор, чипы деп от, лазерный станоктор. Бұлар Қытайдан заказ беріп алдырқанбыз. Станоктың балары 6-7 мин доллардан өйде кетеді. Мо ең бірінші станок мол болчу, шыны ең башталатқанда 2000 долларға сатып алып баштағанбыз. Аннан кейін бұл станокторды алып азыр шығарып атамыз да. Жарқын жашоону чагылдырыш үчүн мыкты түз бере билген сүрөтчү болуун кажет демекчи. Бул жайдын буюмдарын түркүн түзгө бойгон дал ушул сүрөтчүлөр. Тагырагы саат жасоодогу үчүнчү этап дал ушул инсандардын колуна келип түшөт. Жумушчулар айрым учурда кесилген үлгүлөргө боек беришсе, кай бир мезгилде кесиле элек тактайчыларга түз беришет. Бул жактан резка бүткөндөн кийин бул жакта сборка. Сборка болуп туруучу жер бул стол. Стил жак бетинде дагы сборка болгон жер. Кураштырышат. Ушул жактан бизде курап көрбөлү, кантип курайт, кандай кылып кураш керек дейли. Мисалы азыр бул жакта Кыргызстандын картасы саат чогулуп атыптыр. Мисалы ушуну уланта берели чогултуп э. Мисалы муну бүркүттүн керип маякка чаптасаңыз болот. Ну, яктан клейден чүйкөп туруп. Артынан чүйкөсүңүз аны. Негизи канча адам иштейт бул жерде жалпысын алганда, канчасы ушул кураштыруу жагында эмгектенет? Жалпысынан азыр 8-9 киши иштейт бул өндүрүш цехте. Бир дизайнер, андан кийин станокто 2 бала иштейт. Калгандары бул жакта сборкада иштейт да, ошондо 5-ө сборкада иштейт. Айлык маянылар кандай каралды эми? Кандай шарттар түзүп бердиңиз жумушчуларыңыз үчүн? Мурун башында неме болчу да, мисалы 15 миң сомдон 20 миң сомго чейин зарплата эле болчу да, айына эле айлык эле төлөп. Анан кийинчерээк бизнес курстарга катышып көрүп, ошондон кийин ар бир эмеге чогултканына акча төлөсөң туура болот дегенден кийин жакында эле иштегенине жараша деп неме кылып койдук да. Ким канча иштесе ошончо табат. Эң бат иштегендери 40 миң сом тегерегине чейин алышат. Түшүнүктүү. Жумушчулар азыркы тапта кала албайт э ишканага. Биз негизи 2020 жылы масштабирование кылалы дегенбиз. Кыргызстан эле эмес, жакынкы уже Казакстанга чыкканбыз, андан тышкары Дубайга, анан Турцияга, анан Россияга, Өзбекстанга биздин азыр даяр товарларыбыз бар. Анан тилекке каршы 2020 жылы пандемия болуп калып, ал жылы токтотуп койгонбуз да. Азыр кайра 2021 жылы масштабирование кылып баштап атабыз. Буюрса бул цехибиз азыр 120 метр квадрат, а могу ар жагындагы алдык могу ар жагын. Ошакты чоңойтуп, дагы станокторду кошуп, анан буюрса Казакстан менен Россияга чыгалы деп атабыз биринчи. Пландарыңызга көрө. Өлчөсүн ушундай жалаң эле Кыргызстан же болбосо Кыргыздын улуттук комузу ушундай стилде эмне себептен мындай? Биздики чисто национальный да, Кыргызстандын комузу, боз үйү, картасы, көөкөр национальный стилде сувенирлер да биздики. Бул дизайндар кимге таандык, ким ойлоп табы? Дизайнды көбүнчө тил жакта жанакы дизайнды чийген ал өзүмдүн бир тууган байкем. Ал кесиби боюнча архитектор, дизайнер да. Ошол байкем экөөбүз отуруп основной немелерди сүйлөшүп анан чыгарабыз да. Чийгени полный ошол байкем чийет. А мына идеяларды мен айтам, анан байкем чийип берет. Бул жакта акыркы этап упаковка кылган жер, ошо кыргызчасы кандай окулат? Таңгактайбыз. Таңгактайбыз да бул жактан.
тил жақтан ақырқтас сборка болғандан кейін бұл жаққа тізілет сағаттар. Анан ұшыл жақтан алып коробкалаға салазды ұшыл жерден. Мысалы қомыс сағатты салып тұрып кышкасым ау. Коробкаға салып тұрып ам бұл жақта термосады ішіне пленкаға отырғыз қойыз. Салынан шығарым салым ол дүйнелік карта. Бұл дүйнелік карта бұл жақта инструкциясы бар да. Қан тіпі ұстанып қылыш керек, қан тіпі стенаға чапташ керек. Бұл жақта сүрет түрімінің мол ішінде қағаздар болса шаблондарды. Ұшыларды стенаға бірінші чаптап тұрып, анын ар бірі материктерді, острафтарды орды-орында чапташ үшін жардан береді. Уақытылы чаптап, анын қайрымын сүйіріп салса олады. Бұлар мысалы Африка. Анын мұндай. Бұл дұқсарымен скотч, ұшында менімен стенаға чаптаса болады. Комплекті метрдағы бар. Уақытылы чаптағанға скотч, бұл картаны чаптағанға скотч аяғы жақ шаптайды. Анан ар бірі бақта острафтар мұны пакеттерден номермен салынған. Ошол адашпай. Ошол жақтан инструкциясымен чоғыл толшы. Шынтып адал емгек ақ ниет менен іштеліп чыққан продукциялар даяр. Жалпысынан 10 адам емгектенген жамаат күніні жоғыле дегенде майда бұйымдардан менде. Чоң күлімдігілердің 10 шақтыны жасап чығарышат. Ал ортада жұмысшылар мал-мал менен тыным алып, спорт менен да алектен үйгі жетішет. Ишкананын иштөө тартиби да башкалардан өзгөчөлөнүп турат. Атап айткандай, айтылуу Япон элинин өндүрүштү өркүндөтүүгө, өнүктүрүүгө, бизнес-процесстерди жана менеджментти колдоого, ошондой эле жашоонун бардык аспектилерине багытталган философиясы жана практикасы болуп саналган кайдзен жолу менен иш алып баргандыгында. Биз акыркы убакта кайдзен деген технология бар. Японияда колдонушат. Toyota компаниясы мисалы алганда башынан эле ошо кайдзенди колдонуп келет. Андан тышкары азыр дүйнөлүк чоң компаниялар ошол кайдзенди колдонот да. Ал кайдзен деген мисалы биз ошого жаңыдан өтүп келе атабыз. Бул жакта инструменттер орду-ордунда болуш керек. Мисалы процесс жүрүп атканда, сборка болуп атканда издеп калбаш үчүн да. Мисалы бул жакта шуповерттин өзүнүн местасы бар. Бул жактан алсак, кайра артында сүрөтү бар да. Кайра ордун келип оңой эле таап койгон болуш керек да. Мисалы жаңы жумушчу келгенде, мисалы ат тишти алып кел десеңиз, кайсыл жакта сизден сурабай эле өзү келип оңой таап алгандай болуш керек да. Андан тышкары кайдзендин көп немелери бар. Азыр көрсөтө кетсем, тияктан тиги доскаларды. Мисалы бул жакта ар бир баланын жумасына анан күндө эмне кылыш керектери унутуп калбаш үчүн жазылган да. Мисалы бул жакта инструменттерди ордордуна коюш керек деген немеси бар да, унутпай. Мисалы эртең менен мындай кызыл болуп турат, андан кийин инструменттерди кетерде ордуна койгондон кийин мындай кылып туруп жашыл болуп коет, кылынды деген билдирет да. Унутуп калбаш үчүн влажная уборка, өзүнүн местасын влажная уборка тряпка менен сүртүш керек деген, ошону кылгандан кийин да которуп коет. Ошол сыяктуу көптөгөн кайдзенде производствону жеңилдетүү үчүн нерселер бар да. Мындай алгылыктуу иштердин сап башында Элчибек Кадырбеков турат. Бала чагы Залкар Исан Касым Тыныстановдун айылы Ысык Көлдүн чырпыктысында өткөн. Анын ишкерлик болгон шыгы бала күнүнөн эле пайда болгон. Ошол маалда эле кичинекей оюнчуктарын чоң нерсеге айландырып алып, ата энесин айран таң калтырган учурларын азыр жылмаюу менен эскерет.
Анан 3-чү класстан 7-чү класска чейин, 6-чү класстын жарымына чейин ошо Бишкекте Мухаш Абдыраев атындагы мектепте окугам да. Габой четкени үйрөнгөм ошол жакта. Анан ошол жакта жүргөндө деле мындай ишкердик способностум бар болчу да, мисалы игрушка, бирөөнөн игрушка алам, аны андан дагы чоңурагын алмашып ийем бир нерсе деп кантип билбейм да кой да. Анан ал игрушканы кайра башка алмашып ийем, анан үйдөгүлөр эле айтып берчи, каяктан алдың деп элечи. Бир кичинекей эле игрушка менен кеттиң эле, азыр мондай менен келип калыптырсың депчи. Миңдеген жарандарга жумуш орундуктарын түзөбүз деген миссиянын үстүндө иш алып барып келе жаткан Элчибек Кадырбеков жана анын жамааты жасаган эмгектери бүгүнкү күндө 7 дуанга гана эмес, коңшу өлкөлөргө да экспортолууда. Ал эми жакынкы аралыкта кыргыз картасын дүйнө элине таанытсак деген тилектери бар. Негизинен биздин амбицияларыбыз аябай чоң. Буга чейин Кыргызстандын ичинде Кыргызстанга ушундай сааттарды Кыргызстан ичине сувенирлерди чыгарып жүрсөк, азыр бизге жакынкы Казакстан, Өзбекстан, анан СНГ, Россияга чыксак деген ойлорубуз бар. Андан тышкары Дубайга, анан Турцияга, ошол жактарга биз азыр уже ошол жака ылайыктуу ошолордун колориттери менен ошолорго ылайыктап товарларды өндүрүп эскиздерди даярдап азыр ошака чыкканга даярданып атабыз да. Уже жакында эле 2020-жылы уже Казакстанга чыктык буюрса. Казакстанда дагы ушуга окшогон сааттарды уже Казакстанга жөнөтүп атабыз. Мисалы ушул боюнча эле боз үй алардын герби менен, мисалы карта алардын Казакстандын картасы менен, көөкөр ушул боюнча эле просто Казакстан жазуусу менен. Мисалы комуздун ордуна аларга домбыра кылып чыгарганбыз. Буюрса Казакстандагы казакстандык биздин туугандарга аябай жагып атат. Буюрса ал жактан дагы чоңойсок болот экен. Андан кийинки пландарыбыз Казакстандан кийин Россияга чыгуу деген оюбуз бар. Россияда сааттар эле эмес, ушундай дүйнөлүк карталар, мисалы дүйнөлүк карталар бүт эле мамлекеттерге туш келер, ошол жактарга жөнөтсөк болот. Россияга ушундай орус тилинде Россиянын картасын, анан дүйнөлүк карталарды жасап, анан сааттардын именно Россияга ылайыктап балалайка, мисалы уже жасаганбыз балалайка, Россиянын картасы сыяктуу сааттарды жасап, азыр ошол жака даярданып атабыз. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат демекчи Элчибек Кадырбеков бир гана ишкерлик менен алектенбестен бир канча музыкалык аспаптарда да кол ойното билет. Айтымында жакшы идеялар эргүүнү талап кылат. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогорудан бери заманбап жыгач усталардын ишине күбө болдуңуздар десек дагы жаңылышпайбыз. Кызматыңызда болсо мен Эгерим Токтоналиева болдум. Кийинки берүүдөн амандашканча саламатта туруңуздар. Мээнетиңиздер адал тапканыңыздар берекелүү болсун.